Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар! Сиздер Бай ТВ же Болот ТВ каналын көрүп жатасыздар. Туугандар, учурда биз Москвадабыз. Мекендешибиз Нурбек ака боорунан ооруп атыптыр. Ошого кыргыз элинен сиздерден жардам сурап атат, туугандар. Боорун алмаштырыш керек экен Индиядан. Ошого 35 000 доллар акча каражаты керек экен. Нурбек ака өзү Москвада мурун повар болуп иштечү экен, андан кийин таксист болуп иштеп жүрүптүр. Өзүнүн эки балаңыз бар, а? Төрт балам бар. Төрт баласы бар экен, туугандар. Канчанчы жылкы баласыз? 89. 89-жылкы, Өзгөндүн тургуну болот экен. Ошол баласы Өзгөн районунан. Менин колумда, туугандар, ошол анализдери турат. Өзүм келип көрүп, азыр окуп чыктым. Ошого азыр өзүмдү сүйлөтөйүн десем, акыбал оор, ошого сүйлөтпөй эле коеюн деп атам, туугандар. Колдон келишинче, 100 сом болобу, 500 сом болобу, колдон келишинче, туугандар, ошол мекендешибиздин сакайып кетишине себепчи болуп калалы. Туугандар, эми негизи Москвада, башка жерде бизнесмен туугандарыбыз дагы бар. Ошолорго мүмкүн болушунча жөнөтүп, бөлүшүп койсоңуздар, сиздер себепчи болуп калсаңыздар, кудайым буюрса, Нурбек акебиз сакайып кетсе. Төрт баласы бар экен, туугандар. Бул жерде азыр кичинекей баласы бар экен. Канча айлык болуп калды? 6 айлык. 6 айлык кичинекей баласы бар экен, туугандар. Ошого, кыргыз эли, сиздерден жардам сурайбыз. Мүмкүн болсо, туугандар, ошол видеону досторуңуздарга, тааныштарыңыздарга, бизнесмен агайын досторго бөлүшүп коюңуздар. Бул жерге азыр Нурбек акенин өзүнүн WhatsApp номерини жана өзүнүн карталарын коюп коемун. Өзүнө чалсаңыздар болот. Мүмкүн болсо, өзүңүздөр келип сүйлөшүп, кабар алам десеңиздер дагы болот. Номерин коюп коем, өзүңүздөр кабарлашып, колдон келишинче жардам берели, туугандар. Учурда Нурбек экөөбүз Москвада турат, метро Новогиреево беле, метро Новогиреевода. Туугандар, кайдыгер карабай жардам берип коюңуздар.